Кыргыз Өзбек университети көп улуттуу өлкөбүздүн баардык этносторунун жаштарынын билим алышына бирдей шарт түзгөн жогорку окуу жай. Заманбап материалдык техникалык база менен камсыздалган тогуз окуу имараттарында билим берүү ишмердигин жүргүзүү менен бирге жергебизде жашаган ар бир улуттун каада салтынын, маданиятынын өнүгүшүнө, тарыхынын тереңдетип окутулушуна, өлкөбүздө достук мамиленин, ынтымакчылыктын бекемделишине өзгөчө салым кошуп келет. Ошону менен катар эле жакынкы жана алыскы чет өлкөлөрдөн: Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан, Россия, Түркмөнстан, Түркия, Кытай, Индия, Түштүк Корея, Малайзия сыяктуу өлкөлөрдүн жогорку окуу жайлары менен тыгыз карым катышта окуу ишмердигин жүргүзөт. Университеттин курамындагы каржы экономика факультети Кыргыз Республикасынын түштүк аймагындагы экономика багытындагы адистердин катарын кесипкөй жаш адистер менен толуктоо максатында ачылган. Факультетте тажрыйбалуу кесипкөй окутуучулар, илимпоз экономисттер жаңы технологияларды пайдалануу жолу менен кесипкөй экономисттерди даярдап чыгарууда. Анын жемиши катары факультеттин студенттери аймактык, республикалык билим сынактарында байгелүү орундарды багындырып келишет. Ошону менен катар эле каржы экономика факультетинин бүтүрүүчүлөрү өлкөбүздүн баардык аймактарында, Кыргызстандын баардык бийлик бутактарында жетекчи кызматтарда иштеп келишет. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын жаштарынан тышкары Өзбекстандын, Тажикстандын, Россиянын жаңы көз караштагы жаштары факультетте билим алып жатышат. Тарых филология факультети жергебизде жашап жаткан баардык этностордун улуттук баалуулуктарын, каада салттарын, дүйнө элдеринин тарыхын, тилин, дүйнө таанымын тереңдетип окуткан өзгөчө факультет. Факультетте кесипкөй укмуштуу окутуучулар, чыгаан усулчулар кыргызстандык жаштардан тышкары Түркиядан, Түштүк Кореядан, Тажикстандан, Өзбекстандан жана Россиядан билим издеп келген жаштарга татыктуу билим берүүдө. Тарых филология факультетинин окутуучулары берген билимдин натыйжасы катары жыл сайын өткөрүлгөн педагогикалык сынакта аталган факультеттин студенттери ар дайым биринчи орунду багындырып келишет. Факультеттеги мамлекеттик тил, Айтматов таануу, Манас таануу борборлору улуттук баалуулуктарды үйрөнүүгө кызыккан жаштардын кызматында болсо, чет өлкөлөрдүн тилин, маданиятын, каада салтын өздөштүрөм деген жаштарга өзбек, славян, корей, англис тили борборлорунун эшиги ар дайым ачык. Ошону менен катар эле Ош жергесинин бай тарыхын чагылдырган уникалдуу тарых музейи жаш илимпоздор үчүн керектүү маалыматтарды чагылдырып турат. Табигый педагогикалык факультет 1999-жылы түзүлгөн. Учурда бул факультетте миңден ашуун студент адистик билим алышууда. Студенттердин татыктуу билим алышын заманбап материалдык техникалык база менен жабдылган компьютердик класстар, физика жана химия адистиктери үчүн атайын түзүлгөн лабораториялык кааналар камсыз кылат. Таланттуу студенттер үчүн комплекстүү бирикмелердин химиясы илимий борбору, ботаникалык бак жана башка илимий кружоктор иш алып барат. Мындан тышкары дене тарбия адистиги үчүн спорт залында, футбол талаасында, спорт манежинде машыгууга ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Факультеттеги белгилүү машыктыруучулардан тарбияланган жаш спортчулар шаардык, облустук жана республикалык мелдештерде алдыңкы орундарды багындырып келишет. Ошону менен катар эле эл аралык спорттук мелдештерге катышып, олжолуу кайткан учурлары арбын. Факультетте Кыргызстандан тышкары Өзбекстандан, Тажикстандан, Казакстандан жана Россиядан келген жаштар билим алышат. Инженердик технологиялык факультети өндүрүш тармактарына зарыл болгон кесипкөй инженерлерди, жеңил өнөр жай адистерин даярдап чыгууда түштүк жергесинде материалдык техникалык базасы боюнча да, кадрдык потенциалы боюнча да башка окуу жайлардан кескин айырмаланган артыкчылыктарга ээ болгон факультет. Жаш инженерлерге эл аралык деңгээлдеги академиктер, жалпы журтка белгилүү окумуштуулар жана тажрыйбалуу окутуучулар атайын даярдалган лабораториялык кааналарда жана факультеттин базасында түзүлгөн альтерэнерго, табигый таш, маалыматтык технологиялар, формалуу кийимдер аталышындагы илимий борборлордо билим беришет. Студенттердин кесиптик чеберчилигин өркүндөтүү максатында жаш энергетиктердин жана инженерлердин сынагы, дизайнерлердин көргөзмөсү үзгүлтүксүз өткөрүлүп турат. Факультеттин чеберлеринин колунан жаралган модалуу кийимдер Европа өлкөлөрүндө өткөрүлгөн мода сынактарында баш байгеге бир нече жолу жетишкен. Юридика бажы факультети коомдун учурдагы талабына ылайык жогорку билимдүү юристтерди жана бажы кызматкерлерин даярдап чыгарууда материалдык техникалык базасы боюнча башка окуу жайларынан өзгөчө артыкчылыктарга ээ болгон факультет. Стендтер интернет желесине туташтырылган токтом каанасынан жаңыланган мыйзам актылары, кыргыз өкмөтү тарабынан чыгарылган токтомдор менен өз учурунда таанышып турушат. Студенттер алыскы жана жакынкы чет өлкөлөрдүн коомдун кызыкчылыгын көздөгөн алдыңкы мыйзам ченемдери менен Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши чыгарган мыйзамдарды салыштырып карап чыгуу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Криминалистикалык иликтөөгө зарыл болгон заманбап жабдыктар менен жабдылган криминалистика каанасында жаш юристтер тажрыйба жүргүзүп, кесиптик тажрыйбасын байытат. Ал эми соттук отурумдар залы окуу процессинде кеңири пайдаланылып, жарандык жана кылмыш иштерин кароодогу айырмачылыктарды, чечим кабыл алуу артыкчылыктарын кесипкөй окутуучулардан үйрөнүшөт. Учурда факультетте кыргызстандык студенттерден тышкары Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан, Түркмөнстан жана Россиядан келген жаш юристтер кесиптик билим алууда. Университеттин курамындагы медициналык колледж 2005-жылы ачылган. Колледждин билим берүү ишмердиги атайын орто билимдүү медициналык адистерди даярдап чыгарууга багытталган. Атайын орто билимдүү өмүр сакчыларын даярдап чыгаруудагы колледждин окуу процессинде керектүү муляждар, мультимедиалык кааналар, лабораториялар максаттуу пайдаланылат. Кыргыз Өзбек университетинин медициналык колледжи Ош облустар аралык ооруканасы, Ош шаардык жана облус аймактарындагы райондук ооруканалар менен тыгыз байланышта иш алып барат. Кыргыз Өзбек университетинин алдындагы кесиптик колледж 1997-жылы ачылган. Колледждин окутуучулар курамында алты илимдин кандидаты эмгектенет. Студенттерге татыктуу таалим, жетиштүү билим берүү үчүн компьютердик класстар, заманбап технологиялар менен жабдылган лекциялык, лабораториялык кааналар пайдаланылат. Мындан тышкары, тигүүчүлөр үчүн акыркы үлгүдөгү тигүү машиналары менен жабдылган чеберканалар, энергетиктер үчүн жогорку чыңалуудагы электр жабдыктары менен иштөөгө ылайыктуу лаборатория, автомобилисттер үчүн автомобилдерди оңдоп түзөтүү, машинаны башкарууну үйрөтүүчү лабораториялык кааналар пайдаланылат. Бай тарыхты багындырган кесиптик лицей 1936-жылы түзүлгөн. Лицейдин ишмердиги өндүрүшкө зарыл болгон кесип ээлерине кыска убакыттын аралыгында адистик билим берүүгө багытталган. Лицей өлкөбүздүн ар тараптуу өнүгүшүнө өзгөчө салым кошуп келе жаткан жеңил өнөр жай тармагындагы тигүүчү, бычмачыларды кыска мөөнөттө даярдап чыгарат. Мындан тышкары, тейлөө тармагына чач тарач, үй тиричилигине керектүү техникаларды оңдоп түзөтүүчү усталарды, ширетүүчүлөрдү, энергетик адистерин даярдайт. Студенттердин татыктуу тарбияланышын, маданияттуу эс алышын камкордукка алган университеттин жетекчилиги электрондук китепкана, санариптик конференция залын, чыгармачыл студенттер үчүн өнөр сереси менен кең залды кучагына алган маданий эстетикалык комплексти бүткөрдү. Урматтуу бүтүрүүчү, Кыргыз Өзбек университети жаңы көз караштагы жигердүү жаштардын жалындуу билим уясы. Заман агымынан артта калбай, татыктуу билим алууну максат кылсаңыз, Кыргыз Өзбек университетинен жаркын келечекке багыт аласыз.